Алыска барбай эле жакынкы мамлекеттерди алсак, мына Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанда көп жылдардан бери эле мындай тыюу салуулар жана өтө чектен ашкан жанагы динди ашкерелеген кийим кечектерге тыюу салып келет. Мына жакында эле Өзбекстанда да кабыл алды, өздөрүнүн парламенти кабыл алды мыйзам. Ал жерде дагы ошол өздүгүн көрсөтпөй, көзүн гана ачып, башка жагын мындай чүмкөнүп жүргөн кийимдерге тыюу салынды. Өзбекстанда бул көп жылдардан бери иштейт. Өзбекстанга барсаң, жол салынып жүргөндөрдү деле аз көрөсүң. Көпчүлүк эле мына светтик мамлекет катарында мындай ачык эле жүрүшөт аялдар. Чүмкөнгөндөр почти жок эсе да. Мына ошого каршы дагы жакында дагы мыйзам кабыл алды. Мен айтайын дегеним, Руслан мырза, мына биз кошунабыз, чек араларыбыз бардыгы бир. Мына эмеде Наманганда Хизбут Тахрирди кысымга алып, аябай катуу чабуул жасаганда, мамлекет тарабынан кысымга алынганда, бизге 100 миңге жакын ошол Хизбут Тахрирдин эмелери өтүп кетишкен. Муну ошол мезгилдеги булактардан дагы окуганбыз. Себеби чек аралардан өтүп отуруп, биздин чексиз чек арабыз чектешкен. Мына ошолордон өтүп отуруп, 100 миңге жакын жарандар именно ошо жана Хизбут Тахрир радикалдуу диндик агымдагы жарандар бизге өтүп кеткен да. Элдин арасына сиңип кеткен. Себеби ал жерде жашоого болбой калганда биздин чек араларыбыз бардыгы ачык. Кирип, мына үйлөнүп, жайланып азыр жашап атат. Мына ошолор кече жакында дагы кысым башталды. Дагы бизге ошондой кайрадан кайтып жолугун чечип жүрө албаган, жолугун чечип паранжыны алып, никапты кийбей жүрө албаган жарандар бар да. Динге биротоло тиги ишенип алган, бул эми динге ишенгендин эң бир атрибутикасы, эң бир ишенгендиктин жогорку деңгээлин көрсөтөт деген түшүнүктөр менен жүргөндөр бар да. Мына ошолор дагы чек арадан өтүп биз жака келип атат да. Бул дагы кооптуу. Себеби динге деле мамлекет тарабынан бизде эми диндик ишенимдерге, диндик диний жактан бардык укуктар берилген. Динди чектөө жок. Мамлекет бизде дин мамлекеттен бөлүнгөн, мамлекет диндин ишине аралашпайт, дин мамлекеттин ишине аралашпасын деген бизде мыйзамдарыбыз бар. Бирок ага карабастан ошол динди тутунган адамдар биздин мамлекетте жашайт да, коомдо жашайт. Ошол мамлекеттин, коомдук мыйзамдарына дагы баш ийип жоопкерчиликти сезиш керек. Бизде биз мурда биринчи серим болгондо көп деле маани бербегенбиз. Эми акыркы мезгилде да айрыкча мына түштүк региондорго барганда, мен кече интервьюмда айттым, 4/1 аялдар ушундай чүмкөнүп алыптыр. Болгондо дагы ушундай кара чүмкөнүп, көзүн гана ачкан ушундай кара кийимдерди кийип алыптыр десем, мага жазышып атат, жок эже, 2/1 болуп калды азыр. Айрыкча Кызыл Кыя, Ноокат, Арабан жактарда 2/1 эле аял ошондой көзүн гана көрсөткөн, чүмкөнгөн паранжы жана никаптарды кийип калды деп. Бул жерде хиджаб жөнүндө сөз жок, жоолук жөнүндө сөз жок. Мен айтам, мен деле мусулмандын кызымын. Мен деле аябай мусулманчылыкты карманган үй бүлөдөмүн. Мен атам өзү өтө чоң молдо болгон. Анан атамы ажыга, кыз болсом дагы ажыга мен жөнөткөм. Ошо атамын патасы менен ушул даражага келип жеттим. Мусулманчылык ар бир адам көкүрөгүндө болуш керек, жүрөгүндө болуш керек деп ойлойм. Мен мусулманчылыкты ушул азыр 5 убакыт намаз окуп, бүт бардык эмесин эметип аткандардан дагы артык аспекттейм. Мусулманчылыкты карманам. Бирок ал биздин сырткы кийимибизден көрүнбөш керек. Сырткы атрибутикаларыбыздан, сакал койгонубуздан, узун көйнөк кийгенибизден, же болбосо чүмкөнүп, жанагындай көзүбүздү гана көрсөтүп, бар жогубузду кара чүмкөнүп алгандан биз динди өтө карманган адам болуп көрүнбөшүбүз керек.
Ошондуктан бул мыйзам мен мага көп региондорду кыдырганда аябай көп аялдар, аябай көп жарандар кайрылды. Эже ушуга ошол эмедеги парламенттеги аял аксакал аял катарында ушул маселени көтөрүп чыкпайсызбы? Акыркы күндөрү өтө күчөп баратат. Айрыкча ушундай айыл жерлеринде өтө күчөп атат. Мына ошого тыюу салган бир мыйзамдар чыгарбайсызбы деп. Биз эми элдин өкүлү болгондуктан, эл менен мамлекеттин ортосундагы көпүрө болгондуктан биз элдин ар бир айткан суроо талаптарын биз жеткиргенге акылыбыз. Мына ошондуктан мен бул маселени өзүм эле ойлоп эле же динге бир каршылыгым үчүн же болбосо бир ошондой кийип жүргөндөргө мындай бир тескери оюм болгон үчүн эмес, бул элдин талабы болуп атат. Ошон үчүн мен айтып жана ошо мыйзам чыгаруу зарылдыгына келип такалып, ошол мыйзамдын долбоорун элдик талкууга мына 3-4 күн болду койдук. Аябай катуу талкуу болуп атат. Менин атыма дагы аябай сөздөр айтылып атат. Мен ол сөздөргө эч кандай көңүл бөлбөймүн. Себеби мен өзүм динди чыныгы тутунган адам катарында өзүм билем. Алланын алдында, Кудайдын алдында мен ак экенимди өзүм туура жолдо баратканымды билем. Бизде көбүнчө мындай бир акыркы мезгилдерде жаштардын арасында динге болгон бул жанагы суроолоруна толук расмий түрдө жооп албагандыктанбы, же дин билим берип аткандар мындай начар билим берип аткандыктанбы, акыркы мезгилдерде биздин жаштарыбыз динге туура эмес берилип алды да. Көбү мына консервативдүү, айрыкча консервативдүү көз караштагы жаштарды көргөндө мен бул жаштарды тарбиялаганга биздин дагы күнөөбүз бар деп эсептейм. Себеби биз үй бүлөлүк күчтүү үй бүлөлүк тартипти орното албадык. Үй бүлөдө каада салтты, кыргыз элинин улуттук үрп адаттарын даңазалаган, кыргыздын маданиятын сиңирген жаштарды тарбиялай албай калдыкпы деп ойлойм. Себеби бир муун ушул кайра куруу мезгилдеринде көчөдөн тарбияланып калды. Аларга үй бүлөнүн чыныгы мындай нарк насилдерин, улуттук нарк насилдерди үйрөтө албай калдыкпы деп өзүмү дагы күнөөлөйм. Себеби азыркы жаштар эгерде ошол үй бүлөдөн, бала бакчасынан, мектептен ушуларды биздин улуттук каада салттарыбызга, нарк насилибизге, маданиятыбызга сиңирип, ошону кулагына куюп чыгара турган болсок, азыркы жаштарыбыз бөтөн чөйрөдө мындай азгырылып, алданып кетпейт беле дегендей да ой келет да. Эсиңизде болсо, убагында Владимир Ильич Ленин, эми азыркы жаштар бул киши жөнүндө көп деле билбейт болуш керек, бирок биз ошол улуумун, ортомун бул жакшы билет бул кишини. Ошол киши убагында айткан болчу, тиги дин бул опиум депчи, наркотиканын бир түрү деп. Эми мүмкүн жана атеизм деген түшүнүк ошондон келип чыккандыр. Бирок азыр убакыт башка. Биздин кыргыз эли, Кыргызстан конституцияда светтик өлкө катары белгиленгени менен ишеним, негизги ишеним 99% бул ислам дини. Бул жакшы негизи. Өзүңүз айткандай пейилди, ниетти түздөлүшүнө мен кошулам. Жакшы. Бул жерде да бир ой келип атат, мен айтып коеюн. Чын-чынына келгенде ислам диндин бизге калтырган аябай руханий мурастары. Мына салттуу ислам деп эмнени айтабыз? Салттуу ислам деген бул Куран менен сүннөттүн жолу. Ошол жолду карманган алымдар, ата бабаларыбыздын каада салттары, ушу ислам дининин бизге калтырган улуттук нарк насилдери, руханий мурасы, асыл баалуулуктары бул салттуу ислам. Бирок биз ошол салттуу исламды
акыркы мезгилдеги Куранды мындай мындай талдагандар, чечмелегендер, туура эмес жагына чечмелеп, көпчүлүк мына жаштарды, мен айтып атпайм, жаштарга биз улуттук нарк насилди, каада салтты сиңире албай калдык деп. Мына ошол жаштар азгырылып кетип атат. Мына чет өлкөдөн келген гранттар, чет өлкөдөн келген ар кандай окуулар, диний агымдар биздин жаштарыбызды башка жака, консервативдик жакка алып кеткендей болуп атат. Радикалдуу көз караштар. ооба. Ошондой көз караштарды дагы мен бардык эле мусулмандарды айтпайм, бардык эле мындай диний адамдарды айтпайм. Арасында ошондой адамдар барган сайын көбөйүп кетип аткандыгы, ошол эле мезгилде биз диндин өтө чоң жакшы жактарын көрдүк. Ыймандуулукка тарбияладык, ыймандуулукка жетиштик. Мына жаштарыбыз кечке эмелерде отуруп, пиво ичип, арак ичип, жанагынтип мас болбостон бардыгы намазга жыгылышты, бардыгы ыймандуу боло баштады. Бирок бүгүнкү картина башканы көрсөтүп атат да. Мен сизге бир суроо бергим келип атат. Мисалы үчүн мына сиз сунуштап аткан жанагы никап паранжы, бетин жапкан кийим менен анан ашыкча узун саксайтып коюлган сакалга мындай административдик жаза каралсын деп атпайсызбы? Бул мыйзам сунушталып, коомчулукка талкууга коюлгандан бери абдан көп мындай мен байкап турам, кээде радикалдуу көз караштар дагы чыгып атат да. Эми өзүңүз айткандай 30 жыл биз жанагы орусча айтканда упущение кылган, элдин көпчүлүгү диндин ар кандай түрүнө кирип кеткен коомчулукту бул сиз сунуштап аткан мыйзам кайтарат деп ишенесизби? Мындай бир оздуктайт деп. Эми такыр эле мнениясын. ооба, элдин ой пикирин угуп атам, көрүп атам. Айтылган сын пикирлерди дагы таразалап атам. Анан бирок биз ушул боюнча эгерде эч нерсе мындай чара кабыл албай кой бере турган болсок, эртеңки күнүбүздү ойлоп атам. Эртеңки күн ар бир экинчи аял чүңкөнүп көчөдө. Анан бул мыйзамды жаратууга мага дагы бир нерсе себеп болду. Мен бир тааныш эжелерим келип калды. Анан келип ошо делегация болуп келишти, ошолор мага айтты. Тиги кафеге кирдик эле деди. Кафеде 3 жамынган аялдар отуруптур деди. Бирок бирөөн карасак, эмеси туфлиси эркектики экен деди. Эркектин туфлиси дейт. Анан аябай кызыгып бири-бирибизге айтып, муну эркек окшойт десек, колу дагы эркек дейт. Мүчөсү дагы эркек дейт. Ол балким дейт, террористтер, балким кылмышкердир дейт. Анан биз ал жерден тамактанган бизге кооптуу болду дейт. Коркуп, ал кафеден чыгып кеттик дейт. Кайда жерде? Бишкекте. Да. Анан ошону айтып атам мен. Бул эми бир случай да. Анан мен өзүм деле мындай көчөдө баратканда экөө чыга калса, жанынан четтен өтүп кетесиң да. Эми өздүгүн билбегенден кийин, бети жабык болгондон кийин, ким экен көрүнбөгөндөн кийин коркот экенсиң. Чекеден өтүп кетесиң. Мына ошондой случайлар эми бир эле буларда эмес, бардык адамдарда болуп атат да. Мына Чубак ажы өзү дагы аябай жакшы жооп берген экен, ушундай паранжы никап жабып жүрсө болобу көчөдө дегенде, үйүңдө отур деген. Үйүңдө мага демектен шлем кийип ал, бирок көчөгө чыгып элди коркутпа. Эгерде күйөөң ошону талап кылса, күйөөң машинага салып, алып барып кайра алып келсин дагы, үйүңдө отур. Көчөгө чыгып элди коркутпа деген сөзү бар. Бул Чубак ажы алымдардын алымы. Анчалык Куранды жатка билген, анчалык Куранды сүйлөткөн, жан киргизген андай адам жок. Мына ошол адамдын айтканында деле сакал боюнча дагы айтканы бар. Бир тутамыңы ал тутамдан ашпасын деп атат. Куранда ушундай айтылган. Куранда жок нерсени биздикилер каяктан ойлоп таап атат? Деме, мына сиз элдик депутат катары айтып атпайсызбы, тиги элден түшкөн сунуштар,
Мисалы үчүн жана жакында эле Оштон, Ош шаарынан абдан чоң террористтик уюм катары белгилери бар курал жарактар менен 11 адамдан турган чоң бир топ кармалды. Ушундай бир диний иштерге жаманып түзүлгөн. Анан эми бул коомчулук, бирок ушул эле жогорку кеңештин өкүлдөрүнүн арасында дагы диний багытта, көз карашта жүргөн депутаттар көп да. Биз убагында билебиз, ушул эле Ак үйдүн алдына намазкана салынганын билебиз. Болбосо мындай мамлекет менен дин бул эки башка болуш керек болуш керек. Мамлекет динден ажырым болуш керек. Дин мамлекет. Сиздин өзүңүздүн коллегаларыңыз кандай карап атат буга, көз караштары кандай болуп атат? Сиз сунуштап атканда. Эми мен сунуштап атканда коллегаларым каршы болгондору көп. Бирок түшүндүрүп, азыркы кырдаалды айтып, анан бул мен чыгарып аткан мыйзамдын максатын, анын чыныгы түпкү келечекте боло турган, келечекте келип аткан эмени айтканда түшүнүшүп атат. Эми баардыгы эле мен азыр таң калганым, биз жүрөгүбүздөн туюп турабыз. Бул туура эмес. Мынантип чүмкөнүп жүргөн туура эмес. Биздин ата бабаларыбызда энелерибиз, чоң энелерибиз, тайнелерибиз эч качан чүмкөнүп жүрбөгөн, жолук салынган. Мына 40-50дөн ашкандары мынандай оронуп эме салынган. Ага чейинкилери жолукту жакшынакай кылып, кызыл, жашыл жакшынакай жолукту салынып жүргөн. Жарашкан ошол. Биз тарбияланган доордо мына ошондой апаларыбыз, чоң энелерибиз, тайнелерибиз ошентип салынган. Анан келип эле анан биз мынандай чүмкөнүп жүргөнгө ынанбай атабыз, баардыгыбыз эле ынанбайбыз. Кантип эле ушул даже Арабстанда айтып атпайбы, аларды биз азыр музейге коюп калганбыз. Музейге койгон биздин кийимдерибизди азыр Кыргызстан өздүк кийим кылып кийип атат деп. Ошондой сөздөр дагы бар. Анан ошондуктан биз араб эмеспиз да, биз кыргызбыз. Биздин элибиздин өзүнүн өздүгүн билдирген, маданиятын билдирген, нарк насилибизди билдирген, каада салтыбызды билдирген өздүгүбүз бар да. Өзүбүздүн улуттук кийимдерибиз бар да. Мына кыздарга такыя, шөкүлө, сур тебетей, анан элечек, булар илгертен кийип келген, бир жакшынакай кыздарга жарашкан. Азыр эми кичинекейинен эле жанагынтип чүмкөнтүп баштап атат. Биздин ошону депутаттар деле, прогрессивдүү элдер деле туура бул эме чүмкөнүп жүргөн туура эмес деп атат. Бирок айтпайт ачык. Айтпайт. Демек, сиздин сөзүңүздөн сиз бул өлкөнүн 99% эли ислам динин кабыл алганын эске алып, исламдын салттуу түрүн бизге мындай жакын экенин эске алып, хиджаб эмне, паранжы же болбосо никап деген эмне дегенди мындай ортосун айырмалап билип алууну сунуштаган мыйзам катары кабыл алсак болот турбайбы? Туура, ошону азыр элге түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Эми биринчи чыкканда алар бардыгы эле ойлоду, жамынган жолукка деле такыр эле динге каршы деп атат. Жок, мен чыкканда эле айтып атам, жолукка, хиджабка каршылыгыбыз жок. Только көзүн гана көрсөтүп чүмкөнүп жүргөн паранжы менен никапка. Мына ушул экөөнө каршыбыз деп айтып атабыз. Анан эми аны хиджаб менен никапты айырмасын билбегендер, хиджаб деп мына кыздар азыр мындай салынып, нелерин эметип алып жүрбөйбү? Мына ошого дагы каршы окшойт деп атат. Биз ага каршы эмеспиз. Бирок өздүгүн көрсөткөн идентификация деп атат. Биз азыр санар тештирүү заманда кетип атабыз. Баардык нерсе эмеден эле, камерадан эле жүз ачык болуш керек. Мына ошого карап туруп документ берилет ошого. Эгерде жүзүн ачпаса кантип анан документин карайт? Ошон үчүн идентификация мыйзамына гана биз өзгөртүүлөрдү киргизип, ошол адам өздүгүн тастыктаган, өздүгүн көрсөткөн мынакей бети, колу ачык жүрүш керек деген. Бул маселе көтөрүлгөндөн бери интернет айдыңында кечээ дагы бир маалымат пайда болду. Коомчулуктун мындай кысымы менен бул мыйзам артка кайтарылыптыр деп. Бул негизи бул мыйзам азыр талкууга деле да, Бул мыйзамды инициатор катарында өзү депутаттар көп.
аны азыр чыгарабыз. Азыр баардыгына кол койдуруп эме кылып туруп. Муну чындап инициатор болобуз деген депутаттар көп эле. Бирок жалгыздан жалгыз көтөрүп чыккан мен болгондуктан буну эгерде талкуудан алсам мен гана ала алам. Бул дезинформация болду. Анан көпчүлүгү жок. Азыр турат, эмеде талкууда турат. Бүгүн Азаттыктан дагы Супер КЖден да звонить этели, мен айттым, талкууда турат. Бул мыйзам Кудай кааласа кабыл алынат. Ага бүт бардык мынагу активдүү жарандык коом жардам бересиздер дедим. Эми бул жерде ар бир адам өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүш керек. Сиз күтүп аткан турбайсызбы? Коомчулуктун ар кандай көз караштардан жыйынтыктарын угуп турган эске алуу менен, эске алуу менен сунуштар. Бул боюнча могул биздин мамлекеттик дин иштерин жөнгө салуу боюнча өзүнчө агенттик дагы бар да. Алардын көз карашы кандай болуп атат? Мен бул мыйзамды мурда 2 жолу айтып чыккам дин башкармалыгына, ошондой эле биздин дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын эмесине, төрагасына, замына айткам. Канча жолу эскерттим 6 ай мурда эле. Бирок эч кандай реакция болбоду. Алардан мага жооп дагы келбеди. Аларга эми мен ойлойм түшүнүктүү эле болуш керек деп. Анан акыры мен бирден чакырдым. Муфтиятты чакырдым, улуу урматтуу Самир ажыны. Анан ушул жерде сүйлөштүк. Айттым мен, может, мыйзам катарында кабыл албай эле, бул күчөп баратат. Бул жерде өтө чоң эме болуп атат. Ошондуктан мыйзам катарында кабыл албай эле сиз жамааттар менен ушул маселени чечип кое аласызбы десем, мен алымдар кеңешине салдым. Алымдар кеңеши бизден эч кандай сөз чыкпасын деп айтты. Биз эч нерсе дей албайбыз. Мыйзам чыгаруучу катарында өзүңүздөр алып чыгарыңыздар деди. Анан мен айттым, сиз эгерде каршысызбы өзүңүз десем, биз деле макулбуз сиздин айтканыңызга деди. Чүмкөнгөндөргө каршыбыз деди. Кечээки эмесинде деле турат. Бул никап кийген фарз эмес деп. Куранда фарз эмес деп өзүнүн сөзү жүрөт. Ал эми Куранда көрсөтүлгөн аврат жерлерин жаап жүрсүн деген. Бет, кол аврат жерге кирбейт. Ол даана жазылган эмеде. Мына ошондуктан эмени Курандын сүрөлөрүн чечмелегенде деле бетиңи чүмкөнүп жүр деген аят жок. Мына ошондуктан бул жагынан динге тийишип атат деген сөз дагы туура эмес да. Бул биз мамлекеттин коопсуздугун, коомдук коопсуздукту, ошол эле мезгилде санарип иштөөдө өздүк идентификацияны сактасын деген гана эме менен. Ошондуктан биз бул мыйзамды ошол өздүгүн билдирип жүргөн атрибуттары, белгилери болсун деген мыйзам менен киргизип атабыз. Ошого такап атабыз. Себеби өздүгүн билбесе, бул элдин да кооптонуусун пайда кылат, жаап жашырынып жүрсө. Анан мамлекеттик дагы кооптулукка эметет. Себеби ошол мына көп жерлерде жардыруулар болгондо көбүнчө ошол жамынгандар болуп атат. Террористтер, кылмышкерлер жүрүп калышы мүмкүн. Себеби жамынып алса, эч ким тааныбайт да, көзү гана көрүнсө, башка жагы бардыгы кара чүмкөттөнүп алса. Мына ошол жагынан дагы мамлекет, биздин коопсуздук комитети дагы бул маселеге өтө мындай карайт болуш керек деп ойлойм. Көңүл бөлүп карайт деп ойлойм да. Анын үстүнө биз келечек муунга өзүбүздүн улуттук жүзүбүздү, улуттук салт санаабызды, өзгөчөлүгүбүздү жеткирүү милдети бар да. Муну да унутпашыбыз керек. Ооба, бизде өзүбүздүн улуттугубузду сактап калуу. Эмне үчүн биз илгертен бери, мына канча миңдеген жылдардан бери кыргыз болуп сакталып келе атабыз. Кыргыздык өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүз бар да, маданиятыбыз бар да. Улуттук нарт нерсе, каада салтыбыз. Бизди үйдө ата энелерибиз сөз менен гана, насаат менен гана тарбиялаган. Ошол тарбия менен мына биз чызыктан чыкпай ушул күнгө чейин келип атабыз. Демек сөзүңүздүн жыйынтыгында ушундай бир ойду жыйынтыктасак болот деп ойлоп турам. Сиз деле макул болушуңуз керек. Кыргыз нукура, кыргыз улутту өзгөчөлүгү менен салттуу ислам эч качан карама каршы болгон эмес. Туура. Салттуу исламда дагы айтылып атат.
ар бир улут өзүнүн ата бабалары динди карманган. Ошол ислам дининин ханафи мазхаб агымын карманган. Биз ханафи мазхаб агымы бул өзү эме ислам укуктук мектеби 4 бөлүктөн турат. Ханафи мазхаб, Малики мазхаб, анан Шафи мазхаб, эме Ганбали. Мына ушул 4 эме мазхабинин эң бизде жанагы ийкемдүү, эң мындай бардык эмелер диндер менен диндердин тең ортосу болгон демократиялуу биздики ошо жанагы ханафи мазхаб. Мына ошол мазхабта деле айтылып атат. Улутуңун өзөгүн кармап кал деп атат. Улутуңун эмесин өзөгүн жок кылба деп атат. Мына кайсы гана мамлекетке барбасаң улутунун өзөгүн кармап жүрүшөт. Эч качан арапташып кеткен эмес, же болбосо Пакистандын, же болбосо Бангладештин, же Йеменин кийимин кийген эч ким жок. Ар ким өзүнүн кийими менен жүрөт, бирок көкүрөгүндө ислам. Көкүрөгүндө бекем исламды кармаган, бүт бардык эмелерин аткарат. Мына ошондуктан парыздарын бардыгын аткарат. Ошондой эле бизде мына биздин салттуу динибизде улуттун өзгөчөлүгүн биринчи орунга коюп атканын эске алышыбыз керек. Ошон үчүн биз өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүздү жоготуп, арабка айланып, же болбосо мынакей эгерде биз ошентип чүмкөнүп, бара-бара радикализм бара-бара эмете берсек, мына жаныбызда Афганистан турат. Афганистанга айланабыз, калабыз. Мына азыркы күнү 9 жаш, 12 жаштан кыздарды күйөөгө бере баштады. Жогорку окуу жайларда кыз келиндерге окууга тыюу салды. Бул деген сөз такыр аркага 100 жыл аркага таштап атат да. Мына ошол кошуна мамлекет болуп калбайбыз деп ким кепилдик берет бизге? Урматтуу Кабар маалымат агенттигинин окурмандары жана көрүүчүлөрү, эсиңиздерде болсо паранжы жана никап деп аталыштагы жанагы жүзүн жапкан кийим менен ашыкча ашкере өстүрүлгөн сакал коюуда мындай чектерди белгилөө үчүн мындай административдик жазаларды белгилеген мыйзам долбоору сунушталгандан кийин коомчулукта катуу талкуу болду. Аны сунуштап аткан элдик депутат, эл өкүлү Шарапаткан Мажитова айымдын атына катуу мындай радикалдуу көз караштар айтылды. Эми бул талкуу, көз караш, мыйзам, жакшы мыйзам ошентип кабыл алыныш керек. Негизи бул боюнча биз мыйзамдын инициатору, автору Шарапаткан айымга суроолорубузду бергени келдик эле. Өзүңүздөр көргөндөй жеткиликтүү жоопторду алдык деп ойлойм. Сизге убактыңызды бөлүп биздин суроолорубузга жооп бергениңизге чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.